buscando, estamos buscando. Бишкек шаарындагы Лев Толстой көчөсүндө катар тизилип жумуш берүүчүлөрдү күтүп отурган жарандарды көргөн чыгарсыз. Бул жерде жумушчулардын саны жайкысын 200-дөн ашса, кышында бул сан 1000ге жетет. Жумушчулардын айтымында мындан тапкан каражаттары күнүмдүк керектөөлөрдөн тышкары кыймылсыз мүлк алууга да жетет. Мына ушул жерден үйлүү болдук. Мына эле ушул жерде иштеп жүрүп, мына үйлүү болду, үйү жок болчу. Мына биз үйлүү болдук мисалы үчүн. Ушул жерде иштеп жүрүп, нан таап жеп. Ушул Биз эми отделочная работа, көбүнчө отделочная работа, шпаклёвка, обой, ушул сыяктуу көп эми жумуштар карабыз. Эми кандай жумуш келсе кете беребиз, баарын иштеп эле, баарын жасап келебиз иштеп. Көп адамдарга карабыз, депутаттарга, чоңдорго, артисттерге, ар кандай адамдарга ар иштеп келебиз ушу. Орто эсеп менен 1000ге жетип иштейбиз бир күнгө. 1,5га жетебиз. Эң көп тапканыбыз 3000 болду бул жакта иштеп тапканыбыз. Кышында сөөк сыздаткан суукта, жаан чачындуу айларда жумушчулар мында орнотулган контейнерлерге жылынып эс алышчу. Бирок жакында эле бул 4 контейнер Бета Кыргызстан International жабык акционердик коому тарабынан башка жака жылдырылган. Бул абалга биржадагы жумушчулар нааразы, анткени кардарлардын көбү ушул жайга келип көнүп калган. Аталган ишкана бул жайды өз көзөмөлүнө алса, биржа жоюлуп кетеби? Биз кайдан кантип нан таап жейбиз деп чочулашууда алар. А вагонду алганда могу жерден бала алып атканда мен бир эки күн мурда могу жерде түрктөр жүрдү да анан сөз болуп атты бул жерди алат анан кийин эми булар могул жактан вход ачат экен депчи анан биз сураштырсак ошондой болуп атып эле алынып кетти эртеси күнү келип эле уже көчүрө башташты да анан биз сурасак биз билбейбиз чоңдор айтты деп айтты бул турган жерибиз жаан чачынга жакшы болчу да мынакей жаан чачында турат элек мына кышында жамгыр жааганда ушунун ичинде отуруп кичине эме кылат элек жаан чачындан коргонуп бекер алды да алганда булар минтип келишти мэрия уруксат берди мэриядан уруксат алдык деп экскаваторда бир эмелер кишилер келди дагы анан баарын чыгарып эле алып тияка сүйдүрүп апарып таштады кырчы эми могул жерде турган шифрлардын баары жок мынакей бүтүн боюнча канча деген бүтүн шифрлардын баарын алып кетишиптир мынакей жок эми ушуну ордуна эле коюп койсо жакшы болмокту мынакей бизге жакшы болмок мына эми талашып атат дейт эмне үчүн талашат эмнеге талашат бул жерде бул деген мынакей арыктан бери жагы уже бул тротуарга кирет мынакей муну эмне үчүн талашат келген түрктөр талашышка акысы жок го мисалы үчүн болбойт да ошол ушундай элдин ырыскысын эме кылыпчы печенетер менен эме атат бул бээде жумушунун уяты жок туурабы Бул жердеги 4 контейнер Бишкек шаардык иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгы тарабынан коюлган. Мындан тышкары айлана тегеректин тазалыгы үчүн ажаткана да курулуп берилген. Башкармалыктын жетекчиси Бактыбек Усупбековдун айтымында эмгек биржасындагы жумушчулардын дээрлик баары ички мигранттар. Биз легкая конструкция 4 павильон курдук. Анткени 4 павильон кургансын себеби бул жерде жердешчилик маселеси да бар. Улуттук маселе да бар. Анан социалдык маселе да бар да булар бири бири менен отурушалбай экен мушташып кетишет ошон үчүн ар кимиси ар кайсы эме отурсун деп 4 павильон курганбыз жакшынакай иштеп атышкан анан эле ошо азыр ушу аркы жагында Бета Кыргызстандын Арена International деген фирма бар экен ошолор мэриядан ушул жерди талашып алып көчүрүп коюшту да анан бизде эч кандай уруксат жок эле железный дороганын территориясына көчүрүп коюптур железный дорога бизге улам улам кат жазып атат сотко беребиз павильонуңарды алыңар деп азыр мэрияга кат жазганбыз булар отмененный постановленияга договор түзүп берип коюптур булардын иши биз ал постановление отмена кылганбыз да буларга берилген постановленияны анан азыр эми мэриядан карап атышат кандай чечилет Бишкек шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгынын башчысынын орун басары Султан Өмүров бул айланадагы 14 сотук жер Бета Кыргызстан International жабык акционердик коомуна ижарага берилгенин билдирди. Аталган ишкана жер аянтын 2012 жылдан тартып 5 жылдык келишим менен ижарага алып иштетип келет. Бул кезде биржанын аталган даректе иштеп жатканына 6 жыл болгонуна, анда жүздөгөн адамдар нан таап жеп жаткандыгына карабай акча төлөгөн ишканага ижарага берилип кеткенби деген да суроо жаралат. Бул жылы жабык акционердик коому менен
менен келишим мөөнөтү бүтөт. Ал буга чейин ижара акыларын өз убагында төлөп келгендиктен келишим мөөнөтүн узартса мэрия баш тартпайт. Мен камерага түшпөйм, сүрөткө тартылбайм деген жетекчинин орун басары Султан Өмүров телефондон маалымат берди. Жашылдандыруу болгондорулуп берилген. Атайы тиешелүү келишим ижара келишими түзүлгөн 12-жылга. 12-жылга түзүлгөн. Алло. Ага канча жылга түзүлдү? 12-жылга. 5 жылга түзүлгөн, 5 жылга. Бул жерде ижара алышкан. 14 отуктун ичине ошол биржанын контейнери турган жерлерде кирет. Ошол тилкеде кирет. 12-ci жылдан бери иш кана тийген эмес ал жерге. Эми быйыл эле алып салып. Эч кана тийген эмес. Султан Өмүров кошумчалагандай, иш кана бул жер тилкесинен ижара акысын төлөгөндүктөн муниципалдык менчик башкармалыгы алардын иш аракеттерине тыюу сала албайт. Мындан улам биржа башка орунга жылуусу керек деп кошумчалады ал. Биржа 10 жыл мурун Жаш Гвардия бульварынан ушул жерге жылдырылган. Кардарлардын баары көнүп, иш бир нукка түшүп калганда биржанын дарегин алмаштыруу жөнсүз деп эсептейт жарандарды жумуш менен камсыз кылууга көмөктөшүү департаментинин жамааты. Жумушчулар башкармалыкка эч кандай акча төлөбөйт. Биржаны алдырбоо аракеттерин кандайдыр бир каржылык кызыкчылыктын артында эмес, жумушчулардын алдыдагы тагдырын ойлоп жасап жаткандыгын башкармалыктын жетекчиси Бактыбек Усупбеков белгиледи.